Туугандар, сиздерге акция, вообще арзан ценадачы. Баягы 11 миң, 12 миң, 15 миң деп атат го, мынакей жайпаңдар сиздерге. Заводской биркалары жайында. Өзүнүн оригинал рамадагы номерлери. Эң кызык жери, акчасы мына ушу оң жакта турганым бар го, 9 миң доллар. Ал эми бул сол жактагысы 6,5 миң доллар. Ушул жердеги баасы. Менин кызматым болгону 1000 доллар, ачыгын айтайын мынакей. Калган расходду полный көтөрсөңүздөр, Кыргызстан границасына алып чыгып беребиз. Растаможка ар жак бер жагын бүтүрүп аласыздар. Бунун жылы 2020. Бунун деле рамадагы номер, биркалары как она есть дейт го, ошондой да. Келиң, дос, бир тартып көргүзөйүн бул жагын. Баардыгы да мынакей. Дөңгөлөктөрү рабочий, мощный, кыскасы. Дөңгөлөктөр мощный, жайында мындайча айтканда, ушундай алып туруп эле айдасаңыздар боло берет. Эми кааласаңыздар, баягыдакай башкасына которуп аласыздар. Буларда бирок ретарда деген нерсе жок, ачыгын айтайын. Ретарда жок. Механика чоң багы менен наргысын деле азыр ушундай бир жанынан, ичинен тартып коебуз. Азыр деген ичинен бир тартыңчы, ичин дагы тартып көргүзөйүнчү. Тартыңыздар. Арзаны дейсиздер, арзаны ушундай болот. Мынакей, достор. Азыр наркы жагына өтүп, бул 2020-сы. Арзаны жанагы 6,5 миң долларлык. Келиң, дос, эми наркысын бир тартып көргүзөбүз. Наркы жагына өтүп, рамасын деле, биркаларын деле тартып коебуз керек болсочу. Мынакей, кимге кызык болсо, экрандагы номерлерге кайрылыңыздар, достор. Ачык эле. Расходторун анан кийин да эсептей беребиз. Мунун деле ошол жактан, дос, бирка номерлерин тартың, моторлорун тартың мынакей. Май аккан жерлери жок. Бул деле анча мынча чыга бербейт бирок. Достор, мынакей, сиздер үчүн пробеги 181 миң километр. Капитанский сиденьялар мынакей. Азыр эми дошунда бир моторун бир угуп коюңуздарчы. Мотор деле сонун иштейт. Туугандар, сиздерге ушундай машиналар, Фотон, Шахман, Хова кызыкпы? Мисалы, караңыздар, ушул сиздер көрүп турган, мына ушу менин артымда турган Хова канча экен? 2021 экен. Ат күчү 460 экен. Бунун баасы, эң кызык жери, ушул жердеги баасы 13 500 доллар экен. Ушул жерде, Кытайда турган баасы. Эми бул Кыргызстанга барганга 4000 километр жүрөт. Андан сырткары растаможка, алып чыгуу, ар жак бер жагы менен канча акча болот, анысын пока эсептеген жокпуз, бирок ушул жердеги баасы 13 500 доллар. Реальный клиенттер болсо, заказ берсеңиздер болот. Туугандар, бул Джейфан 480 ат күчү экен, жылы 2023, биринчи ай, ретарда бар, Вичай мотор, Евро 6. Эң кызык жери, Кыргызстанга чыгышы баасын айтайынбы? 20 миң долларга. Бир аз соодалашуу жолу бар. Экрандагы номерлерге байланыссаңыздар болот. Бул үч ос. Кел, жакыныраак тарткын, досум. Көргөзө берчи. Элдерге мына төрт. Бул мына багы, май куюучу бак деле чоң экен. Караңыздар. Бул жактар арт рессор, үч ос, дөңгөлөктөр жакшы, рамалар таза, рамалар урулган эмес, башка болгон эмес, ремонт болгон эмес. Мотору деле көрүп атасыздарбы? Жок, синий ушул моторлор өзү эң ходовой да. Бул жакта эми бир ичини да тартып коелу. Кел. Мынакей. Ичине караңыздар, достор. Өтө баягындай таза эле минилген. Исполнениялар экөө тең бар. Бул жагы мына Евро 6 болгондон кийин эме ушундай таза. Кондерун караңыздар эми. Чоң эле кондерду коюп койгон да, үйгө койсо деле болот го дейм аны. Мынакей. Километр канча жүргөнүн бир көрүп коелу азыр. Эми, достор, пробегин көрөлү десек, ключу жок экен. Кыскасы, ушул.